dinge kirgen adam, iman keltirgen adam özün oңдоо менен аректенсе, анда özü de, үй бүлөсү de, коому da оңолот. Birinci үлgü қатары бізге şu sahabalardan жашоосу радıyallahu anhum пайғамбарыбыздан алған, үйрөнгөн илим, билим, тақвалык, кулк, мүнөз, адеп, ахлак бардығын бұлар үйүндө да колдонду, коңшу менен мамилесинде да колдонду, коомдук жашоодо да колдонду, тууган уругуна да, жоро жолдошуна да бардығына бирдей болуп, ичи тышын оңдоп, дин менен Hidayet nuru menen nurlanıp suğarıldı. İçki dünyasındaki bolğan bir jaman uygu tuygu, sezimler, azgırıktar, nafsinin jamandıkты kaloosu, başka bireulерге bolğan karasanataylığı, kör albastığı, içi tarlığının bardığın jengen hareket kılıştı. Sebebi bizden din, iman oşoğa çakırat. Sahabalar ушундай boldu. Eң болған күчүнүн барын ички дүйнөсүн оңдогонго, тазартканга мейнет кылды. Буга далил катары дагы бир мына мисалы пайгамбарыбыздын 4 халифасынын бири Hazreti Omar ibn al-Khattab, Hazreti Omar radıyallahu anhu sahabaların arasında Huzayfa деген, Huzayfatul Yemani деген пайгамбарыбыздын сырын сактаган, ошол учурдагы мунафыктарды атынан бери билген Пайғамбарыбыз айтып үйрөтүп койгон Huzayfatul Yemani деген болгон. Hazreti Umar мына ошол Huzayfatul Yemani'den bir суроо сурайт. Мына ошол суроосу алардын ички дүйнөсүндөгү болгон күрөштүн сахабалар өзү менен өзү кантип күрөшкөнүн далилдейт, айгинелейт. Hazreti Umardын мындай жан дүйнөсүндөгү болгон күрөш абдан көп болгон. Биринде келип ушинтип пайгамбарыбызга айтканында Hazreti Umar men özümdü жақшы көрөм, анан сизди жақшы көрөм дегенде пайгамбарыбыз жоқ. Sen özüңдөн дагы Алланы анан мени жақшы көрүшүң керек, аны иманың толук болот дегенде Hazreti Umar өзүнүн көкүрөгүнө кайрылып, ички дүйнөсү менен күрөшүп, өзүнүн дагы Алланы, Алланын расулун, пайгамбарыбызды жақшы көрөрүн далилдеген. Пайгамбарыбыз анан мына эми деген, эми сенин иманың толук болду деген. Азыр biz жашоодо ар кимибиз өзүбүздөн башка эч кимди ашырып жакшы көрбөй калдык. Иманыбыздын алсыздыгына ошол далил. Алланы, Алланын динин, Алланын расулу болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды, Алланын калами шарифи болгон Кур'анды жакшы көрүү бизде жок кайса болуп баратат. Мусулмандарда ошол нерсе аз, көрүнбөйт, билинбейт. Алланы жақшы көргөнү билинбейт, Алланын өкүмүн аткарбайт. Пайгамбарды жақшы көргөнү билинбейт, пайгамбардын сүннөтү менен жашабайт. Куранды жақшы көргөнү билинбейт, Курандын өкүмү менен жашабайт. Курандын ичиндеги келген адам баласына тагылган бүт жакшы сыпаттарды алгызы келбейт, жаман сыпаттарын таштагызы келбейт. Абу сахаба радıyallahu анхумдар ушунчалык болду, өзү менен ички дүйнөсү менен күрөшүп, буларды өзүн жакшы көргөн, бирок пайгамбарыбыз антип иманыңар толук болбойт деген кезде көкүрөгүндө өзүн таштап, Алланы жакшы көрүп, Алланын динин жакшы көрүп, Алланын пайгамбарын жакшы көрүп, өзүн жеңип, анан чыныгы мусулман болушкан. Бұл ички дүйнө, жан дүйнө, жүрөк менен иман келтирүү, жүрөк менен өзү нафсизи менен күрөшүү чыныгы мусулмандын иши.